Дагы фонарик алгансызбы? Ушундай фонариктер келди, буюрса. Жакшы, буну көрүш керек экен анда. Буюрса. Ушулбу? Обзор кылабыз да буну. Жакшы. Өзүң эмне кыласың көрүнбөй? Биз жүрөбүз айылда эле. Иштеп. Иштеп. Биякта эмне болуп атыр, э? Эй. Э, мына эмне эле уру го, машина качып чукулап аткан. Как? Но как будто, карачы, фонарик жетпей калып турганбыз. Мына фонарик эмне дейт алыстыгын? Любой уруну карап тура бересиң да, таанып коесуң уже ким экенин. Канча? Мына, туугандар, ушундай фонариктер келди, кудай буюрса. Мына жаңы новинкалар, ушундай процентти көрсөтүп турат, сиздер көрүп тургандай. Анан дельфиндин сүрөтү. Бунун батарейкасы 4-5 саатка жетет экен. Ушундай дальний берет. Түз болсо, мен баада текшердим, Баласардан чыкканда Покровканын башына берип атат. А мындай калганда өтө ближний, өтө ближний, любой уруну кармап алсаң болот да. Бул мененчи өтө жакшы экен, ооба, жакшы фонарик. Баасы 1800 сомдон. Заказ бергиле, Кыргызстандын баардык жагына салып жиберебиз. Мынакей, ушундай өзү ушундай бир карыш болгон фонарик. Анан жарыгын көрдүңөр, жарыгын карагылачы, каяка чейин берип атат. Экранда номерге байланышкыла, WhatsApp ошол номерде.